Жан Воинов камактан чыгарылды. 1-май райондук милициясынын маалыматы боюнча арыз ээси дооматы жок экендигин айтып тосма арыз жазган. Андан ары аны кармоо үчүн негиз жок болгондуктан Жан Воинов 1-май райондук милициясынын тергөө кызматы тарабынан бошотулду деп жазылат маалыматта. Милиция окуянын жагдайын тактоону улантарын, бул иш боюнча кылмыш жаза кодексинин талаптарына ылайык чечим кабыл алынарын кошумчалады. Буга чейин блогерлердин бири 30-июнда мейманканада белгисиз адамдар аларды сабап бассейнге түртүп жибергендигин билдирген. Кол көтөргөндөрдүн арасында Жан Воинов келинчеги Зарина болгону айтылып, кийин Асол Молдахматованын оолу кармалып, 1-августка чейин камакка алынган. Уюшкан кылмыштуу топтун лидери маркум Алмамбет Анапиевдин жакындарынын мүлкү мамлекетке кайтарылды. Бул тууралуу УКМКдан билдиришти. Маалыматка караганда Ош облусунун Чоңалай районунда жалпы аянты 12,68 гектар жер аянты мыйзам бузуу менен жеке менчикке өтүп кеткен. Дароот Коргон айылындагы административдик имарат, дүкөнү бар май коюучу станция менен 0,7 гектар жер аянты, ошондой эле Бурган суу айылындагы дээрлик 12 гектар жер тилкеси Анапиевдин туугандары тарабынан мыйзамсыз алынган, деди атайын кызмат. Алмамбет Анапиев 2015-жылы Минск шаарында өлтүрүлгөн. Вьетнамда баңгизат аткезчилигине шектелип издөөдө жүргөн кыргызстандык жаран кармалды. Бул тууралуу ИИМден билдиришти. Шектүү Германияда 670 кг героиндин аткезчилигине уюштургандыгы айтылууда. Аны Кыргызстандын, Вьетнамдын жана укук коргоочулар жана Интерполдун кызматкерлери катышкан эл аралык операцияда кармашкан. 2019-жылы Германиянын полициясы халвага жашырылып ташылып бараткан баңгизатты кармашкан. Бишкектеги Элис Шоко фирмасыныкы делген жүк Германияга түрк таттуулары катары келген. Тергөөнүн жүрүшүндө андагы чет өлкөлүк жаран жана башка шериктери менен биргеликте эл аралык кылмыштуу топтун курамында иш жүргүзгөндүгү аныкталган. Кылмышкерлер Афган героининин ири партиясын сатып алып, халва пакеттерине катып жасалма документтер менен чек арадан өткөрүшкөндүгү айтылат. Учурда кармалган жарандарды Кыргызстанга экстрадициялоо маселеси чечилип жатканы кошумчаланды. Россия Кыргыз өнүктүрүү фондунун каржылоосу менен тоок фирмасы ири өндүрүшкө айланды. Бул тууралуу фонддун маалымат кызматы кабарлады. Жеке ишкер 2000 бройлер балапан менен 2022-жылы иш баштаган. Кийин өндүрүштү кеңейтүү муктаждыгы жаралып, Россия Кыргыз өнүктүрүү фонду $200 000 бөлгөн. Натыйжада 1200 чарчы метр аянтка заманбап цех курулуп, керектүү техника алынган. Жаңы комплексте 20 000 чейин балапан багуу мүмкүнчүлүгү түзүлдү. Ал жерде өндүрүлгөн эт Россия Кыргыз өнүктүрүү фондунун дагы бир долбоору болгон Агро Куш компаниясына жөнөтүлөт. Мындай колдоо менен жакынкы жылдары Кыргызстанды тоок эти менен толук камсыздай алабыз деген ишенимдемин, деди фонддун башкаруучулугунун төрагасы Артем Новиков.